Тима, профсоюз KG. Ассалому алейкум, ардактуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар. Бүгүн 9 число, 8 ай, 2022 жыл. Москва убактысы боюнча буюрса кечки 8:30 болду. Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Ceed, 2016 жылкы, а 2015 жылкы, туугандар. 1.6 механикада. Документи боюнча сразу оформление менен. Кааласа, поменяться. Кааласа, туруп турса болот. Страховкасы барбы азыр? Страховкасы. Страховкасы жок, жасатып аласыздар страховканы и айдай бересиздер, туугандар. 480 миң срочно, плюс торг болот. Учурда төрт летний баллон турат, протектор өтө бодро, 16 куюлма дискада. Зимний баллону барбы? Бар, дискалар менен. Дискалары менен зимний баллону да бар экен, туугандар. Историяда канча ДТП бар примерно? Көргөн эмесмин. Көргөн эмесмин. Видеонун жүрүшүндө вин кодду коюп берем, туугандар. Кеттик анда. Машина боюнча алдыңкы бамперде цвети кичине башка болуп турат, может, алдынан ДТПсы бардыр, туугандар, зазор дагы кетип калган. Анан оң жак жагы боюнча машина жакшы. Мына баллондун состояниясы өтө бодро, протектор, ветровиктер ордунда. 2015, 1.6 механикада, парктрониги бар экен круговой. Парктроник иштебейби? Парктрониги иштебейт экен. Так, багаж жагы боюнча багажы чечилиптир, меткалары ордунда, бирок меткаларын көрдүңүздөр, шторкалары бар жогу ордунда. Так, сол жагы боюнча. Так, ички салону боюнча бул жерде комплектация базовый, алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Бисмиллахиррахманиррахим. Так, өзүнүн штатный мафону, пробеги 427 502. Капот ачып кой. Кондиционер бар. Так, биягында кошумча эмеси болот, монитор, датчиктери. Ички салону боюнча чехолдорун бир сыйра алмаштырып алсаңыздар болот, туугандар. Полик өзүнүн штатный полиги. Панель жактары таза, калган жагы бир сыйра чехолун эле алмаштырып алсаңыздар болгону ошол. Так, кеттик эми. Мотор жагы боюнча сол жак крыло чечилген, сол жак крыло, капоттун крышкасы дагы чечилген. Мотор жагына бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Оң жак крылосу дагы чечилиптир, туугандар. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар, болгону ошол. 480 миң плюс торг болот, туугандар. 2015, 1.6 механикада, срочно сатылып атат. Кааласаңыздар, оформление менен, кааласаңыздар, ушул ипшникте тура берет. Төрт зимний баллону бар экен, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.